2024 жылдын 16 январынын таңында кармалган журналисттердин арасында бир туугандар Махабат Тажибек кызы жана Максат Тажибек уулу бар. Махабат Тажибек кызы Бейлеп коомдук фондунун жетектеп келген. 2022 жылы Болот Темировду өлкөн айдап чыгуу чечими кабыл алынгандан кийин түзүлгөн бул фондко Максат Тажибек уулунун эч кандай тиешеси да жок болчу. Бирок Максаттыдагы укук коргоо органдарынын кызматкерлери эжеси Махабат менен кошо алып кетишкен. Махабаттын абакта отурганына 9 айдын жүзү болуп барат. Айнеси Максат 3 ай абакта кармалып, апрель айынан бери үй камагында. Махабат менен Максаттын апасы Гүлистан Сатыбалдиева уул кызынын акталышын күтүп жүргөнүнө 9 ай болду. Кылмыш жаза кодексинин 278 беренеси боюнча айып коюлган бир туугандар Ысык Көл облусунун Карагой айылында чоңойшкан. Гүлистан эже үй бүлөсү тууралуу кеп салып отурду. Мен Таластан Карабура районунун Бакайыр деген айылынан болом. Менин чоң аталарым Назаралы деген киши болуптур. Бир кезде сүргүнгө айдалып кеткен ошо кишилер, ошонун урпактары боломун. Ак сөөк болгон киши экен. Ысык Көлгө турмушка чыктым. Чолпон ата Карой айылына. Мен барган жерде чоң кайнаталарым Ордобай деген киши болгон экен. Ал деле бий болгон экен убагында, ак сөөк болгон экен, калыс киши болгон экен. Анын урпактары Сатыбалиев Тажибекке турмушка чыккам. Менин кайнатам деген Манас айтчы, кайненем болсо жамакчы, жомокчу киши болуп тур кайненемчи. Махабаттын атасы Тажибек да Манас айтып, жамакчы, жомокчу, ыр жазчы, ушундай билими күчтүү киши болгон. Кыргыздын уулу мурасын аркалаган үй бүлөдөн чыккан Махабат мектеп партасынан баштап Манасчылык өнөрдү уланткан. Бир күн эле туруп алып эле мен Манас айтчумун деп үйгө келди. Кызым, анын баарын кантип жаттап кантип айтасың? Жок, мен айтам деп айттырды. Эми эле айт деп үйрөтүп бир эки айтып баягы атасы айтып атканда кулагына сиңип калганда кызымдынчы ошолорду айтып анан кийин сразу эле жатты эле өзүнөн өзү эле китептерди окуй эле бизде Манастын китептери барчы бар болчу да кайнатаман калганчы. Ошону карап отуруп эле окуй берчи да кызымчы. 2-3-4 класстагы кыз деген 5-6 баракты жаттайт деген эмдеген шундук. Эки сөздү жаттай албай эле унутуп калабыз го. Өзүнүн таланты өрчөй берди, баягы Манастардан грамоталарды алып келе баштады, барып айтып, районго барып катышты, райондон грамота алып, ушинтип кичинекейинде эле ушинтип баштаган. Өзүнөн андай сөзмөр ушундай кичинекейинде ушундай кыз болчу да. Сүрөттө тартып койчу. Мага караганда атасына жакын болчу да бул кызчы. Атасынын артын эле анын эркек балдардын арасында чоңойду да. Күнөөсү шок болуп калган, ошо болуп калды да. Ушундай бетке айткан кыз болчу да негизи. Мектептен деле жакшы окуучу, анан кийин мектептин сыймы болчу бул кыз. Гүлистан эже кызы менен катар уулу Максатты Манас айтуу, дастан айтуу боюнча эл аралык конкурстарга катышып, байгелүү орундарга жетип, ал тургай чет өлкөгө чейин барып келгенин айтты. Максатты Манас айтып Международныйга чейин катышты. Биздин Чолпон атада Кытайдан чет мамлекеттен келген Международныйдан өттү да ошондочу. Уткандар Кытайга кетишти ошо кезде. Максатта Манас айтып биринчи деген местен алды да. Мектепти аяктагандан кийин Максат Тажибек уулу Жусуп Баласагын атындагы улуттук университетинин маалыматтар жана коммуникациялар факультетине тапшырган. Ал эми эжеси Махабат ошол эле улуттук университетке караштуу юридикалык коллежди бүтүргөндөн кийин иликтөөчү журналист Болот Темиров менен баш кошуп журналистика тармагында эмгектенип келди. Жазалма кылып, анан кошомат кылып, эшигин ачып берип керек болсо деп бумбагасын алып чуркагандардан негизи адам баласы коркуш керек да. Негизи ондай бетке айткандан коркпой эле коюш керек. Бетке айткан менен ичин душасы таза болот да негизичи. Бул адамдын адам жаралгандан бери эле түзүлгөн нерсе. Гүлистан Сатыбалдиева уул кызына бийлик акыйкаттуу чечим кабыл алып берет деп үмүт кылып келет. 9 айдан бери балдарым камакта отурат кызым. Эми ошо бийликке айтат элем ошо балдарды деген калыстык менен карап анан ошо эми Кудайдан үмүт кылам. Ошо бийлик балдарымды аман эсен 9 ай жакшы эле кармашты. Эми
чыгарат деп ойдом. 2022 жылы Болот Темировту соттор өлкөн чыгуу чечими кабыл алгандан кийин Махабат Тажибек кызы бейлеп коомдук фондун жетектеп калган. 2024 жылдын январында элди башаламандыкка чакырды деген айып коюлуп, камакка алынып ушул кезге чейин абакта.